Саламатсыңар балдар, бүгүнкү сабагыбыздын темасы маалыматтар базасын башкаруу системасында таблицалардын байланышы. Сабактын максаты балдар, биринчи бул таблицалар ортосундагы байланыш эмне үчүн керек экендигин үйрөнө аласыңар. Экинчи, байланыштын түрлөрү менен таанышасыңар жана ошондой эле маалыматтардын схемасы менен иштөөнү үйрөнө аласыңар. Эми балдар, биз мурдагы сабакта бир мектептин жөнөкөй маалыматтар базасын түзгөнбүз. Маалыматтар базасы деген бул бири-бири менен байланышкан таблицалардын жыйындысы. Эми ошол таблицалардын ортосундагы байланыш эмне үчүн керек жана анын кандай түрлөрү бар? Бүгүн ошол маалыматтарга токтолобуз. Эми демек таблицалар ортосундагы байланыш эмне үчүн керек? Биринчи эле бул бир эле маалыматты кайра-кайра киргизбөө үчүн. Бул биздин мурдагы сабакта эстеп көрсөңөр эгер балдар, таблицаларды түзүүдө бир таблицага башка бир таблицадан мастер постановок маалыматтык тибинин жардамы аркылуу маалыматтарды алып келгенбиз. Жана бул кайра-кайра киргизбөөнү камсыздап берген. Эми экинчи бул маалыматтардын бүтүндүгүн камсыздоо үчүн демек ошол ар түрдүү таблицаларда берилген, ошо маалыматтар базасында берилген таблицалардагы маалыматтарды бири-бири менен байланыштырып жана ошол маалыматтардын бир бүтүн маалымат катары чагылдырылышын камсыздап берет. Жана ошондой эле көп таблицалуу форма, запрос, отчет түзүүнү жеңилдетүү үчүн. Биз эмки сабактарда бул форма, запрос, отчетторго токтолобуз балдар, жана ошондо биз ошо таблицалар ортосундагы байланыштын маанилүүлүгүн дагы карап көрөбүз. Эми ошол таблицалар ортосундагы байланыштын кандай түрлөрү бар? Биринчи бул бирөөдөн бирөөгө, бирөөдөн көпкө жана көптөн көпкө. Эми бирөөдөн бирөөгө балдар бул бир таблицанын бир записи, экинчи таблицанын бир записи менен болгон байланышты чагылдырат балдар. Эми карагыла, бул практикада бирөөдөн бирөөгө байланышы көп деле колдонулбайт балдар. Себеби дегенде бул бир таблицанын бир записи, экинчи таблицанын бир записи менен болгон байланышты бир эле таблицада дагы чагылдырса болот балдар. Ошол экинчи таблицада мисалы байланышы болгон записти биринчи таблицада жайгаштырып, бир эле таблицада берип, ошол запистеги маалыматтардын бири-бири менен болгон байланышын көрсөтүү дагы ыңгайлуураак балдар. Экинчи, бирөөдөн көпкө. Демек бул схема көрсөтүп тургандай эле бир таблицадагы бир запистин экинчи таблицадагы экинчи андан көп запис менен болгон байланышын чагылдырат балдар бул жерде. Жана көптөн көпкө. Көптөн көпкө бул демек бир таблицадагы бир запис, экинчи таблицадагы бир канча запис менен жана экинчи таблицадагы бир эле запис, биринчи таблицадагы дагы бир канча запис менен байланышты чагылдырат балдар. Демек балдар, биз мурда эми практика жүзүндө келели балдар. Биз мурдагы сабакта маалыматтар базасын түзгөнбүз. Демек ошол маалыматтар базасын ачабыз балдар. Биз бул түзгөн таблицалар турат. Бул жерде 7 таблица түзгөнбүз. Эми карагыла, биз ошол 7 таблицанын ортосунда биз байланыштарды жүргүзгөнбүз. Себеби дегенде мастер постановок маалыматтык тибинин жардамы аркылуу бир таблицадан башка бир таблицага маалыматтарды алып келгенбиз. Демек эми карагыла балдар, таблицалар ортосундагы байланышты кантип көрсөк болот? Бул работа базами данных деген бул жерде вкладка бар балдар. Демек ошол вкладкага киребиз. Жана бул жерде схема данных деген бөлүм бар. Схема данныхка киребиз. Демек балдар, схема данныхка кирсек, биздин бул 7 таблицабыз турат бул жерде, жана ошол 7 таблицабыздын ортосундагы байланыштарды көрүп атасыңар балдар. Демек бул экзамен жыйынтыгы жана окуучулар деген таблицанын ортосунда көптөн көпкө деген не болуптур, байланыш жүргүзүлүптүр. Мисалы 4 байланыш жүргүзүлүптүр. Эми карагыла балдар, муну дагы каалагандай байланышты ташып, момундай жайгашышыны өзгөртсөңөр болот. Жана ошондой эле мисалы бар көрүнбөгөндүгүн каалагандай чоңойтуп, жана ошол таблицалар ортосундагы байланышты көрүү үчүн каалагандай түрдө жайын өзгөртүү мүмкүн балдар. Демек карасаңар балдар, бул окуу класстары деген, окуу планы деген таблица менен байланышта экен. Жана ошондой эле окуу планы болсо, бул предметтер
таблицасы менен байланыштуу экендигин көрүп турабыз. Жана экзамен жыйынтыгы, мисалы экзамен жыйынтыгы айрыкча бул окуу планы менен дагы байланыштуу экен. Жана ошондой эле предметтер, окуучулар, окуу класстары болсо бул окуучулар таблицасы менен байланыштуу экен. Бул таблицалар ортосундагы байланышты биз ошол таблицаларды түзүүдө мастер подстановканын жардамы аркылуу эмне кылганбыз, киргизгенбиз. Эми балдар бул мисалы ушул жерден деле мисалы байланышты түзсөк болот. Бул окуучулар таблицасы мисалы мугалимдер да кайсы менен байланышы мүмкүн. Мисалы предметтин аты менен окуучулар мисалы байланышы мүмкүн. Анда болгону ошол таблицага кайсы запись менен байланышы керек экендигин гана көрсөтүп коюу жетиштүү балдар. Демек байкадыңар, бул жерде демек предметтер менен окуучулардын ортосундагы дагы бир байланыш пайда болду. Себеби мен бул ушул жерде эле байланыш көрсөттүм. Демек бул жерге киргениңерде, бул таблицалардын ичинде мисалы окуучулар дегенге киргенде, окуучулар дегенге киргенде бул жерде маалыматтар киргизилбей калган экен. Бул жерге киргенибизде демек бул окуучулар менен жогоруда көрсөтүлгөн предметтердин эмнеси байланышы чагылдырылат балдар. Эми мисалы бул жерде секциялар жана мугалимдер деген таблицанын ортосундагы байланышты белгилеп туруп, биз бул жердеги байланышты өчүрүп салсак да болот. Белгилегенден кийин delete клавишасын басабыз жана окей кылсак, бул жерде демек байланыш үзүлдү. Жана ошондой эле бул жердеги мисалы байланышты дагы ошондой керексиз байланыш болгон болсо, эгер аны өчүрүү мүмкүн. Жана ошондой эле бул жерде эки жолу мышка менен басканыбызда момундай бир терезе ачылат балдар. Бул терезе эмнени камсызда берет? Эми карагыла, бул жерде обеспечение целостности данных дегенде птичканы койсок балдар, эгерде бул эмнени камсызда берет? Ушул таблицаларда киргизилген мамычаларды дейли, мамычалардагы маанилер, мисалы мастер постановка аркылуу киргизилген маанилерди, ошо маанилерден башка маани киргизүү мүмкүн эместигин көрсөтөт балдар. Бул обеспечение целостности данных деген демек ошол маалыматтардын бүтүндүгүн сактоо деген. Жана каскадное обновление связанных полей деген бул бир мисалы мамычага ушул птичканы коюу аркылуу бир мамычага мисалы предметтерди биз 7 предмет киргиздик, дагы мисалы 4 предмет киргизип кошумча киргизсек балдар, ошол демек ошол предмет менен байланышкан башка бүт бардык таблицаларда дагы ошол өзгөртүү киргизилет балдар. Түшүндүкпү? Бул демек бардык ошол поля менен мамыча менен байланышта болгон бардык таблицаларда өзгөрүү же болбосо обновление, жаңылануу болот. Кийинкиси мисалы каскадное удаление связанных записей дегенде эгер птичка койсок, бул эмнени камсызда берет? Бул ошо мисалы бир таблицадагы маалыматтарды ушул птичканы коюу аркылуу бир таблицага таблицада өчүрүү жүргүзсөк, демек ошол өчүрүү ошол таблица менен байланышта болгон бардык таблицаларда ошол өчүрүү дагы ишке ашат балдар. Түшүнүктүү болдубу? Эми балдар, демек ошол карасаңар, бул жерде демек бул бирден көпкө байланыш экен, бир чексиз бирден көпкө байланыш экен. Эми демек биз бул птичкаларды алып салабыз. Эми түшүнүктүү болду. Бул демек маалыматтар схемасы же болбосо схема данных болуп эсептелет. Мында ар түрдүү таблицалардын ортосундагы байланышты көрүп алсак болот экен, жана ошондой эле байланыштарды каалагандай түрдө өзгөртсөк дагы болот экен балдар. Демек биз маалыматтар базасын билебиз. Бул ошо таблицалардын ортосундагы бири-бири менен байланышкан таблицалардын эмнеси жыйындысы дегенбиз. Демек биз мурдагы сабакта түзгөн таблицаларыбыздын ортосунда байланыш уюштурулуптур.
Эми балдар, эмки сабакта биз запрос түзүүнү карап көрөбүз жана ошол запрос түзүүдө дагы ошол таблицалардын ортосундагы байланыштын канчалык маанилүү экендигин дагы үйрөнө алабыз. Демек балдар, силерге тапшырма бүгүнкү ошол схема дандык менен иштегиле. Мисалы, мурдагы сабакта биз демек таблицаларды киргиздик. Силердин дагы ошол таблицаларыңардын ортосунда ушундай байланыш жүргүзүлдүбү жана кандай дагы байланыштарды жүргүзсө болот, мисалы, башка бир таблицанын записи менен башка бир таблицанын записи да байланышы мүмкүн. Эгерде ошол байланыш киргизилбей калган болсо, бул жерден ошол байланышты киргизсеңер болот. Демек, бул жерде дагы мисалы биз лаборатория менен тибини байланыштырдык. Мисалы, керексиз байланыш болсо, аны delete аркылуу эмне кылат экенбиз, өчүрүп койсок да болот экен. Балдар, тапшырма жана тема түшүнүктүү болгон болсо, анда кийинки сабакта жолугушканча.